Эсиңерге түйүп алыңыздар, жакшылап түйүп алгыла: калп бул оору, грипптей эле. Бирок муну айыктырса болот, мунун антигриппини бар да. Ал сен ушу калпты азыр айтсам, мага пайдабы же зыянбы деп сурап айтаарымды таразага салып койгула. Аялыңа калп айтаарда, досуңа калп айтаарда, ата энеңе калп айтаарда, кошунаңа калп айтаарда, баягы «кыңыр иш 40 жылда билинет» деп, бүгүн болбосо эртең ошол нерсе акыры бир күнү оркоюп эле, орсоюп, бир жерден чык деп, ийнедей болуп чыгып калат. Унутпаш керек, эсиңен түйүп алгын дайымачы. Анткени бул сен айттың, бул эртеңки күндө кайра кайтып келет. Ошону сен ошо айтаардын алдында керекпи же кереги жокпу? Мен дагы бир жолу айттым эле: эгерде ошол нерседен чоң пайда көрө турган болсоң дагы, калп айтпа. Төртүнчү — ушак. Адамдардын ортосун, субханалла, кадырын кетирип, бул ушак. Ушак кандай нерсе? Ушак бул балит нерсе.